Алматыда сабалган Чолпонбек Сыдыков Бишкекке алып келинди. УКМК мамлекеттик кызматкерлердин дипломдорун текшерет. Кыргызстанда бензиндин баасы дагы кымбаттайт. Саламатсыздарбы, Бизон медиа порталынын кадырман көрөрмандары, эфирде күндүн маанилүү жаңылыктарын баяндаган Айтмакчы программасы назарыңыздарда. Казакстандын Алматы шаарында башаламандыктарга байланыштуу кармалып катуу сабалган кыргызстандык жаран Чолпонбек Сыдыков 20 январда Бишкекке тез жардам кызматы менен алып келинди. Саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз катчысы Жылдыз Айгерчинова ал шаардагы 4-чү ооруканага жаткырылганын, дарыгерлер кеңешкенден кийин аны дарылоо тууралуу кошумча маалымат берилерин билдирди. Алматыда тополоңдордон улам кармалып дайыны билинбей жаткан Сыдыков 11 күндөн кийин абалда табылган. Анын катуу токмоктолгону, 2 бутту кабыргасы сынганы белгилүү болгон. Кыргызстандын Алматыдагы башкы консулу Назарали Арипов ал 8 январда Бишкекке кетип баратканда Алматынын чыга беришинде кармалганын билдирген. Сыдыковдун жакындары ал эмерек орнотуучу болуп Алматыга барып келип иштеп жүргөнүн, көч кызматкерлери кармап, Кош Мамбет айылын көздөй алып кетишкенин жазышкан. Казакстандагы соңку окуялардан улам жалпысынан 10 кыргызстандык жаран кармалган. Алардын баары бошотулду. 2 кыргыз жараны каза болгон. Улуттук коопсуздук комитети Садыр Жапаров атайын кызматка бардык деңгээлдеги мамлекеттик кызматкерлердин жогорку билими тууралуу дипломдорун жана жарандыгын текшерүүнү тапшырганын билдирди. Анда бул жараян 24 январда башталып 3 айга созуларын, мамлекеттик мекеме, министрликтер, органдарда иштегендерден сырткары жогорку кеңештин депутаттарына да тиешелүү болору айтылган. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. УКМК тараткан маалыматта акыркы жылдары мамлекеттик кызматкерлердин билими тууралуу жасалма дипломдор менен мамлекеттик кызматка өткөн фактылар көбөйгөнү байкалууда. Мындай фактылар коомду активдүү талкууга айланып, мамлекеттик кызматка көлөкө түшүрүп, көп учурда айрым ведомстволордун да жалпы мамлекеттик аппараттын да ишинин оң натыйжаларын терс жагынан көрсөтүп коюуда деп жазылган. Хватит это терпеть! Кыргызстанда буга чейин дагы айрым жогорку бийлик өкүлдөрүнүн, депутаттардын дипломдору жасалма, кээ бирлери башка мамлекеттин жараны экени тууралуу маалыматтар чыккан. Жалал-Абад мамлекет университетинин ишмердүүлүгүнө байланыштуу күбө катарында экен. Мамлекеттин ишмердүүлүгүнө катары мен кандай тиешем бар? А сиз эмне эл эмессизби? Кыргызстанда быйыл күйүүчү майлоочу майдын баасы дагы көтөрүлөт. Бул тууралуу Нефтрейдерлер ассоциациясынын башчысы Канатбек Ешатов 20 январда басма сөз жыйынында билдирди. Ага ылайык ушул жылы бензин 4 сомго, ал эми дизель 6 сомго кымбаттайт. No, God! No, God, please, no! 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 Ишматов муну Орусияда күйүүчү майдын баасы көтөрүлүп жатканы менен негиздеди. Мындан 1 ай мурун Орусия 2022 жылы бажы алымы жок Кыргызстанга 650 000 тонна бензин жана 550 000 тонна дизель оттун берери маалым болгон. Былтыр Москва Бишкекке 460 000 тонна бензин жана 485 000 тонна дизель майын жиберген. Кыргызстан жылына 1 миллион тоннадан ашык күйүүчү май керектей, өлкө мунайга дээрлик Орусиядан көз каранды. 是你吗，惠娘？惠娘，我是惠娘，我是惠娘。 Бишкек шаарында АИ 92 үлгүсүндөгү бензин 58-59 сомдон сатылып жатса, алыскы аймактарда мындан бир топ кымбаттады. Ушул жана башка акыркы жаңылыктарды Бизон KGZ сайтыбыздан жана социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан көрө аласыздар.